Кара Суу районунун Ынтымак айыл аймагында «Ош таза көмүр» ишканасы ачылуу алдында турат. Ишкананын курулуш иштери бүгүнкү күндө 98% аткарылган. Мында негизинен жергиликтүү тургундарга 350дөн ашуун туруктуу жумуш орду түзүлөт. Жаңы үлгүдөгү жабдыктар менен камсыз болгон. Жабдыктардын основной көп бөлүгү ушул жерде турат. Бул жактан даяр сырье кирип, экинчи аппаратка подача болот. Аппараттан кайра үчүнчү аппаратка чыкканда кирпичтерди уже кесип, даяр кылып бөлүп чыгарат. Бул жерде кирпич заводдун өзгөчөлүгү, бул кирпичтерди атайын колдоп, кол менен алып грузчиктер жүктөбөйт да, аппараттар баары өздөрү эме кылып, эми даяр болуп чыгып. Азыркы тапта 50гө жакын жумушчу тартылып иштеп жатат. Жаңыдан курулуп жаткан ишкана эки тармакты камтыйт. Бири көмүрдү кайра иштетсе, экинчиси көмүрдүн калдыктарынан кыш чыгарат. Бул материалдардын баардыгын көмүрдү обогащать эткен заводдун ичиндеги жуулуп калган калдыгын кирпич заводдун сырьесуна кошобуз. Ошон үчүн ал таштанды болуп, жок болуп кетпеш үчүн бул кайра иштетүү болуп эсептелет. Кирпичтин качествосу же уникалдуулугун дагы ушуну баса белгилеп кетмекчимин. Себеби бир эле топурактан эмес, ал көмүрдөн чыккан отходдорду жок кылбай, биз ошол кирпичтин сырьесуна топуракка кошуп туруп кирпич чыгарабыз. Бул өндүрүштүк ишкананы ачуу үчүн айыл өкмөт тарабынан 10 гектардан ашуун жер бөлүнгөн. Анын 4 гектарына ишкана салынган. 9 миллион АКШ доллар өлчөмүндө инвестиция тартылып, ишкананын курулушу жыл башында башталган. Жакынкы күндөрү пайдаланууга берилери айтылды. Мамлекетке азыркы биздин бухгалтериябыздын прогнозу боюнча 30 миллиондон 40 миллионго чейин жылына салык төлөнөт мамлекетке. Андан сырткары бул жерде уголь обогатительный фабрикабыз бар. Андан сырткары кирпич завод, бул өзүңүздөр көрүп турган кирпич завод. Кирпич завод жылына 50 миллион кирпич чыгат, жылына 50 миллион кирпич чыгарабыз. Ал уголь обогатительный фабрикабыз жылына 600 000 тонна көмүр жуулат ал жерден. Бул жерде аябай мамлекет үчүн аябай пайдасы жакшы. Налогдон, немеден сырткары биздин элибизге дагы пайдасы жакшы. Эске сала кетсек, Ош облусунун аймактарында 9 айдын жыйынтыгы менен жалпы 92 ишкана ачылган. Анда 1000ге жакын жумуш орду түзүлгөн. Зарина Рахманбердиева, Ибрахим Төлөбаев, УТРК, Ош.